Ар бир адам өзүн миңгүчтүүмүндөп эсептегени менен кандайдыр бир нерселерден же көрүнүштөрдөн коркот эмеспи? Ал илимде фобия деп аталат. Грек тилине которгондо коркунуч дегенди түшүндүрөт. Ал эми бүгүнкү көрсөтүүбүздө дал ушул фобия тууралуу аларды жеңүү боюнча сөз кылмакчыбыз. Ал үчүн бир катар шоу-бизнес өкүлдөрүнө да кайрылып, алардын ичинде катылган коркуу сезимдери менен бөлүштүк. Менин бул турмуштагы фобиям жылан. Негизи жыландан ушул кичинекей кезим менен эле корком. Кинолорду көрсөм жылан чагып алды же жыландан мынтип тиги сыркоолоп калыптыр, мынтип ооруп калыптыр, тиги жыландын эмесин мынтип калыптыр. Ошондон эле балким кичинекей кезимден бери эле мындай аң сезимиме толуп калган жыландан коркуу деген. Жылан деген бул эмне? Бул жандык. Эгерде алса сен ага тийбесең, кокусунан эле жыландын куйругун басып албасаң, ал сени эч качан чакпайт. Ошондуктан жылан өзүнүн жашоосу менен жашап атат, сен өзүң жашооң менен. Ошол нерсе бир түшүнүк пайда болуш керек да. Фобиям ток анан ит да. Иттен да аябай корком негизи. Анан негизи мындай коркпомуш болом да, мындай басып бараткандачы, анан баары ичимен корко берем. Иттен корккон сайын адамдын канында адреналин пайда боло баштайт, а жандыктар аны сезе баштайт. Канчалык корккон сайын ошо ит сени ошо кабап баштайт да, үрө баштайт сагачы, анткени ал ошо сезет кандын ошо адреналин сезе баштайт да, анан сага үрө баштайт. Коркпогон кишиге иттер үрбөйт. Суунун тереңдигинен корком негизи. Көл негизги өзгөчө го, көлдөн. Аккан суудан эмес, ошо көлдөн корком, тереңдигинен суудан. Анан эмне дегенде бала кезде баягы сүзгөндү үйрөнө албай ошо чөккөн баягы эмелер көп болгон. Анан ошо бассейнге баратып ошол жака үйрөнөйүн деп ошондо баягы жазылганын көрбөй калыптырмын, мынча тереңдикте деп ошону көрбөй кирип кеткем. Анан тиякта жанагындай балдар эме менен алып чыгышкан, ошондон кийин азыр корком. Арылса болот, бирок өзү менен өзү иштеш керек адам. Биринчиден эгерде өзү аракет кылса деле болот, эгерде таптакыр уже өзү колунан келбей атса анда кайрылыш керек, психологторго кайрылып же психотерапевтерге кайрылып дарыланса болот. Кичинекей кезимде мен бийиктикте жүрө берчүмүн да, жанагы эми айылда ноол деп коет го, ноол бийик баягы. Азыр болсо анда баса албайм да, эмнегедир баягы мындай жыгылып кеткен болушум керек, ошондон калып калган да бир нерсе. Бала чакта эми бирдемкеден чочуп кетет катуу, көрбөгөн нерсени көргөндө адам коркуп кетиши мүмкүн да. Ошол убакта ата эне урушпастан өтө кылдат карап, кайрадан ошону кучактап көрсөтүп, мына көрдүңбү, болсо эчтеке жамандык кылбайт, коркпогун деп адамдын ичин токтотуш керек да. Анан дагы кээде ата энелер өздөрү жасаган моменттер болот да, учурлар, то есть балдарды коркутуп баштайт да. Азыр уктабасаң бирөө келет же бөө келет же дагы бирдемке деп коркутуп баштайт эмеспи, же карышкыр жеп кетет депчи. Анан ошол деген бара бара баланын фантазиясы өрчүп, анан ошо фобияга айланышы мүмкүн. Коркунуч бул 6 түргө бөлүнөт да, бул баягы общий 6 группага бөлүнөт. Бул көбүнчө кедейликтен коркуу, оорудан коркуу, жалгыздыктан коркуу, жоготуудан коркуу, карылыктан коркуу. Коркунуч дегендин антоними бул деген эрдик деген сөз да, то есть орусча айтканда мужество да. Ошол экини эркин күчөтүп эмнеден корксоң ошону кайра бетиңе ошо караш керек да. Допустим, эгерде караңгылыктан корксоң ошол караңгыга чыгыш керек дагы, туруп бир аз жан дүйнөңдү тынчтандырып, терең терең дем алып, анан эки жакты айланан карай баштаганда анан ошондо бир тынчтануу келгенде, анан ошо баягы өзүңө эки мындай көп нерсе көрүнбөй, анан уже тынчтана баштайсың да. Ошентип караңгылыкты жеңип, акырындап басып, эки үч шаг кылып, анан кайра коркуп кетсең кайра артка кайрылып келип, ушинтип бир ушул нерсени, корккон нерседен качпай, наоборот ошого алга ошо басыш керек да. Бул кеңештерди уккан соң фобияны жеңүүгө мүмкүн деп айтсак болот. Болгону ага адистин кеңеши жана адамдын күчтүү эрки керек. Жогоруда айтылган кеңештер сизге пайдасын тийгизип, коркуу сезимдерден арыла аласыз деген ойдобуз.